казакстанда дөбөт тукумдуу иттердин биоматериалдары менен днк банкы түзүлөт генетика жана физиология институтунун маалыматы боюнча бул таза кандуу иттер жоголуп бара жатат банк аркасында келечекте дөбөттөрдүн генетикалык материалдарын сактап калып изилдөө үчүн колдонууга болот жада калса жаңы тукум алууга да мүмкүнчүлүк түзүлөт окумуштуулар учурда тиешелүү иштерди баштады мы надеемся создать это, для этой породы не только банк биз бул ит тұқымының биоматериал банкын ғана да емес, крио банкын да биоматериал сакталуучу криобанкта біз мұндан да төмен температураны колдонобуз минус 80 емес минус 196 градус болады. мындай температура суюк азоттың арқасында ғана сақталады. Бұл криобанкта днк жана қандан тұшқары, соматикалық клетка бөліктерін жана жыныстық клеткаларды сактайбыз жидкимазотом в кре банке в этом кре банке помимо днк и образцов крови мы будем хранить образцы соматических клеток половых клеток казактын дағы бир асыл тоқымды ити тазыға келсек оқымыштылар биоматериалдар менен днк банкын түзүү жумуштарын аяктады изилдөөгө казакстандын баардык аймактарынан ит багуучулар катышты жүргүзүлгөн экспертизанын жыйынтыгында тайган баккан 200 адам генетикалык паспорт алды в этих исследованиях принимали участие таза Ө, с северного казахстана бул изилдөөлөргө түштүк түндүк жана чыгыш казакстандын тайгандары катышты себеби окумуштуулар бул тукум конкреттүү түрдө кайсыл аймактан чыкканын так аныкташат келечекте өлкөнүн батыш аймактарындагы тазыларды изилдөө иштерине тарта алабыз деген үмүттөбүз себеби ар кайсы аймактардагы тайгандар бири биринен айырмаланышы мүмкүн баардык аймактарда тукумду изилдөө биз үчүн абдан маанилүү популяции они будут различаться в отдаленных там уголках казахстана тоже могут отличаться мы будем как можно будем стараться максимально в своих исследованиях вовлекать со всего региона айта кетсе, казактын тазысы world Talk Show 2023 миң чемпионатында биринчи орынды еледі. Танылбаған ит тоқымдары таймашында иттері алды да олды.